Извините, как вас зовут? Галина Михайловна. Откуда пришли вы? Новосибирск. Новосибирск? Да. Именно на көк пришли? Да. Именно на А көк. знаете, кто рядом с вами стоит? Да, конечно. Манас Ниязов. Атайын подарок алып келдим, жасап. Манас Ниязов. Мына Манас атайын белек алып келдиби сага? Ооба, Новосибирсктен атайын мага монтип жасатып белек алып келиптир. Бул эмне белек экен? Менин сүрөтүм анан достук чемпион. Достук чемпион. Приготовили подарок любимой команде, Любимый команда. чтобы они всегда выигрывали. Аябай кубанып атам. Откуда знаете его? Интернет? Вы из Кыргызстана? Нет, мы из, Вообще? из Сибири. Из России. Мынакей, урматтуу көрөрмандар, биздин жаныбызда турган Манас Ниязов мырзанын алыскы ушу Новосибирск шаарынан келген көрөрмандар экен, атайын белектер менен келген экен. Ну как вам Манас? Вот рядом стоите, Манас живой самый он такой. Лучший, да? Сфоткались? Да. Мы вообще болеем за команду «Достук». Да, и за Манаса. Манас Ниязов уже бомбардир. Лучше. Спасибо. Ну ты. А можно автограф? Правда, мы не запасли Да. фотографию. Так, мына кел, жакыныраак тартсаң, мына Манастан автограф алып жатат. Анна. Анне. Аня. Аня. Анна. Анна. Манас Ниязов деп жазып кой. Мына көптөн бери азыркы учурда мындай техниканын өнүккөн заманында мындай автограф алуу. Спасибо огромное. Маке, мындай кандай эми? Подарок алуу, автограф берүү, ат артып алыстан келген меймандардын колунан. Эми чынын айтканда, эми Новосибирскиден келет деп ойлогон эмесмин. Эми Россияда ушул, эми тем более орустар мага болельщик деп эми оюма да келген эмес да, чынын айткандачы. Буга чейин болгон, бирок Афганиядан бирөө дагы подарок алып келген да. Көрсө, кыргыздар эмес, көп эле кызыгат экен да. Ушундай аябай кубанычтамын бирок. Буну баса белгилеп кетели, бул биздин конокторубуз Кыргызстандан эмес же болбосо Кыргызстанда жашап кеткен эмес, кыргыз туурасында жаңыдан келип маалымат алып жаткан коногубуз. Ну что, пару слов скажите, пожелания или... «Достук» чемпион, «Достук» алга. Спасибо вам, удачи. Маке, красавчик, ийгилик. Алла ыраазы болсун. Белектериң кут болсун. Спасибо вам.